Сирочу. Ошондой эле коомдук ишмер. Ошондой эле. Эмне айтам? Ал сүрөтчү болчу да. Сүрөтчү деп тааныйсыз э? Ооба. Билбейм. Жок. Актер болгон, ошо сүрөтчү дагы болгон. Спрашивают, кто был Семен Кулчокморов, кем был, говорю, спрашивают. Писатель. Как? Семен Кулчокморов эми Кыргыз Республикасынын мындай айтканда жакшы атуулдары болот. Бул киши Кыргыз Республикасы үчүн, ошо Кыргыз Республикасынын атын тааныш үчүн көп нерселерди кылган. Жакшы актер, жакшы художник, жакшы спортсмен, ошо жакшы инсан катары мен сыймыктанам. Нет, я знаю. Актер. Нет, не актер, он... Художник. Ладно, били. Актер. Кыргыздардын сыймыгы. Үлгү алабыз. Сыймыктанабыз. Жакшы. Кайсыл акчада Семен Кулчокморовдон эстеп? 10 сомдо бар го дейби? Кайсы бар? 5000 сом. 5000 сом. Семен Кулчокморов бул улуу актер, сүрөтчү. Менин билишимче ошо. Эмнелерди билесиз Семен Кулчокморов тууралуу? Кайсы акчада Семен Кулчокморов эстеп? Бул Семен Кулчокморов эң акыр чыккан купюра 5000 сомдук да бар. Бул биздин кыргыз эли сыймыктанган мындай мен билген эме актер жагы абдан күчтүү да. Бул биз кыргыз элден эң мыкты инсандардын бири. Ал деген кыргыз киносун алып чыккан кыргыздын мыкты ошол кездеги жигиттердин бири. Анан ошол эмнеси карындай сүрөтчү. Ал кыргыз элинин эң мыкты манашын эң биринчиден болуп портреттеши бар. Ал знаменитый киши да. Айта кетсеңиз, эмне билесиз Семен Кулчокморовду? Сүрөткө кино тарткан, сүрөткө түшкөн. Кыргызча көп жакшы эмете албайм, но вообще знаменитый жакшы киши. Эң жакшы. Бул сүрөтчү актер. Актер, сүрөтчү. Ана кыргыз элинин сыймыгы. Эң жакшы. Актер. Дагы. Кыргызстан жараны. Сүймөн Кулчокморов кыргыз элинин улуу кино өнөрчүсү, сүрөтчү. Мен үчүн белгилүү актер, кыргыздын кыйын чыгаан атуулу болуп эсептелинет. Мыкты актер. Мыкты сүрөтчү. Сүймөн Кулчокморовдун сүрөтү кайсы акчада бар? 5000 да. Жакшы.